7-iyun чакан жана орто ишкерлер күнү белгиленет жана буга байланыштуу Америка Кошмо Штаттын элчилигинин колдоого алынган атайын бир долбоор тууралуу айтып беребиз. Интернет.com'ун кыргыз бөлүмү аймактагы ишкер айымдардын экономикалык бакубаттуулугун жана финансылык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатында санат билим берүү долбоорун ишке ашырууда. Долбоор региондогу туризм жаатындагы ишкерлердин кызматын санарип туризм платформалары аркылуу натыйжалуу көрсөткүчтөргө жетүүгө жардам берет. Биз акыркы 3 ай ичинде Кыргызстандын 7 дубанын кыдырып, 20дан ашык айыл шаарда 500гө жакын айымды окуттук. Анан Booking.com ачышты билбейт элем, Жалал рахмат ошол ачып берди. Ошо баары жакшы. Ошо билбеген нерселерди үйрөттү да. Анан картага кирип ким кандай отпуск алыш, туристтерге кандай мамиле кылыш, ошолорду жакшы нерселерди алдым. Тренингдин алкагында катышуучулар кийинки көндүмдөргө практика жүзүндө өздөштүрө алышты. Бул Google Maps, Dwagis карталарын колдонууну жана ага катталууну, Booking, Airbnb, TripAdvisor аянтчасы аркылуу чет элдик туристтерди кабыл алууну, ошондой эле Instagram, Facebook социалдык тармактарын жана WhatsApp бизнес мессенджерин бизнесте эффективдүү колдонууну үйрөнүштү. Нарын шаарында туризм тармагында эмгек кылып келатам көп жылдан бери. Бүгүнкү тренинг абдан маңыздуу болду. Себеп дегенде ошол туризм бизнестин ичинде социалдык тармактарды колдонуу, IT технологияларды колдонууну үйрөндүк. Дегенин Booking.com, TripAdvisor сыяктуу платформалар менен тааныштык, Airbnb менен тааныштык. Мен үчүн бул аябай чоң тажрыйба болду. Сиздерге уюштуруучуларга чоң ыраазычылык. Тренингдин катышуучулары алган билимдерин азыркы учурда өз ишмердүүлүгүндө колдонуп, жаңы мүмкүнчүлүктөргө жетүүдө.